Қасын, ару қырғызым, бар болыңыздар. Бүгінкі бізін жашообуз әртенке жомок ал байырғы жұмық, жомок чындық. чындык бир кездерде адамга сыр болып келген қылымдарды қартқан сырлардың бардығы бүгінкі күнді ашылды ачылдыбы же ачыла элекпи же дағы-дағы көп көчейін ачылбай тұрған ұлуы сырлар бар деги адамзат пайда болгондон баштап көкүрөгүнө қатылған, ташқа қатылған, адамдың жан дүниесіне қатылған ағаламға қатылған сырлардың бардығы. ошол адамдарға жетіп келді бе? Бі? Бір кездерде көп құпия сырлардың бардығы, саналу ғана адамдарға, же касталарға беріліп, ошол сыр бойынша қатылып, Қарапайым адамдарға ошол сырлар жетпей келген Мұндай сырлар индияда да болған, египетте да болған, Италиядағы жана ұлы, данышман, Олия адамдар ошо бийликтин деңгээлиндеги гана адамдарға құпия сырларды айтып ал қарапайым адамдарға көп сырлар жетпей келген Бұл тарыхта болған окуялар ал эми акыркы күндөрдө ааламдан алган илимий дейбизби аян түрүндө дейбизби деги эле ә, маалыматтар дейбизби дүйнө жүзүндө көп каптап кетти ошол эле россияда америкада японияда жердин кайсы булуң бурчунда болбосун ушул сырдуу дүйнө буга чейин белгисиз болуп келген купуя сырлардын баардыгы кагаз бетине түшүрүлүп интернет аркылуу элибизге тартуулап келет ошондой китептин бири купуя сыр орусчасы секрет бул китептин автору ронда берин мына бул кыргызчага ә, которулуптур кыргызчага которулуп ушул ә, жанагы купуя сырлардын баардыгы элибизге жетип атабы жетпей атабы кыргыз ә, тилинде ушул сырлар элге жетип атабы жетпей атабы деген ой менен ушул китепти которгон Ақсақалыбыз бізде бүгін мейманда анда месе бүгүнкү мейманыбыз кеңешбек дыйканбаев деген Ақсыдан келген Ақсақал ағауыз. бар болыңыз ага келіпсіз. келипсиз рахмат мынау ушул китепти орусчадан қоторуға которууга эмне түрткү болду рахмат Орысшадан кыргызчага қотору түрткү болғаны мен албетте мунун орусчасын окуган болчумун өзү орусча болчу чыкканда қотырылып анан москвада іштеген алмаз деген ұлым бар эле ошол учурда ошол жақта іштеп аткан анан ал да мұны оқыған екен анан оқып көрүп анан ал өзүнүн көңүлүнө туура келип калсак да керек да ушу элге керектүү экен деп анан анан телефон чалып ата ушуну кыргызчага которуп көрбөйсүзбү деди ана мен макул деді ойланбай тұрып эле макул дедим эми ага чейин мен котормочу деле емес мен. анан маға қотору үшін дағы ушундай шарт болып қалғаны. Мен бір туған акемен қалған юдахиндин элүү сөздік миң бар әлі ошақ ишендим да анан ошо менен анан әрекет қылдым мындай қаразам бұл биздин айрыкча кыргыз эл үчүн ошол учурда болобу азырч качан болбосун өтө керектүү маалыматтар бар экен да анан аны билген адам окуган адам чындыгында өзүн өзү өзгөртүп алыш мүмкүнчүлүгүнө ээ болот кандайча баардык идеялар ой менен гана жаралат ой менен жаралып кийин материалдашып кете берет ошол үчүн адамдар ойду кандай кылып пайдаланыш керек аны кандай кылып ааламга жөнөтүш керек анан ааламдан ал ой кандай болуп материалдашып анан келет эми şu ойду жөнөтүүнү ойду кандай пайдалануу боюнча ушул китептен толук маалымат алса болот да себеби биз оюубузду андай paydalana bilgen emes biz de. Demeli bir gelse böyle de oşağın içeriz biz de. Kırgızca. Kırgızca. Biz de bir nesine yetiş için oydu kanda öyle onuş gerek deyken hmm. bardı uşul kitapte bar hmm. hmm. Anan bu kitaptin en paydalı ucari bir ele tarmağı emes de. Den oğlu. Hmm. Bir, bir mamile tüzüşke oğlu Bir uşul kızıta иштеп аткан кызматынан жогору жака көтөрүлгүсү келеби там сатып алгысы келеби машина сатып алыпалысыкелеб эмнени кааласа ошого жетүү мүмкүнчүлүгү ой аркылуу мына ушул китепте чагылдырылып берилген биз ошону билген эмеспиз сырдын ачылышы мына ошондо келип турат <гаспоць> да мына ошолордун баардыгын ушул китепте баягы өзүда купуя сыр деп турат го буга чейин ал купуя эч кимге айтылган эмес Ә, мен айттымбы жанагы кээ бир гана адамдар білген, мынагу платон ә, шекспир ә, Битховен баягы біздің композитор ә, эйнштейн ә, эмерсон ушул окшогон адамдар бул сырды билишкен анан аны ушу көп элге чыгарууга пайдаланууга өздөрү мындай көп көңіл көңүл бөлбөй же болбосо болып бұл, өзүбүз деле болсун дегендей кылып жүргөн да анан азыркы мынау китептин автору ронда беррин деген аял австралияда жашап туруп анан кийин америкага келишип ага чейин ал адамдар мени да таанып эметишип жүрсө керек бирок ошолорду баардыгын акырында баарына жолугуп отуруп анан эмне үчүн биз эле билишибиз керек ушу аз эле да муну дүйнө жүзүнө таратпайлыбы элдин баардыгы эле бактылуу болсо жетишкен болсо болбойбу деп отуруп баарын макул кылгандан кийин анан Ә, кино тасма чыгарышып аны элге жаратып анан баягы элге тарай баштап кино тасманы көрүп тигиндей мындай болгондон кийин анан кейін баягы адамдар ушундай бир оорунан айыгып кеткендер кыйын мындай абалдан чыгып кеткендер анан жок жеринен бир байлыкка ээ болуп калган ушул окшогон өздөрү адамдар уже окугандан кийин ыраазычылыгын билдирип уже қат менен буларга жөнөтө баштайт Бұл ой менен ошол нерселердің барын программалаштыруу ә, мен ә, о, бұл ә, китепт менен мен де ә, Сіз шықтым сіз қотормочу болбосоңуз дагы өте жөнөкөй адамдын бардығына түшүнүктүү қоторылған екен. Бұл жағынан ә, мен сізге ә, ұндай, жақшы деген бағы коет элем бұл біріншісі. Екіншіден бұл жерді айтылғанда деге ой Ойдың ұм, ұм, бардық нерсенин ә, ааламды ой менен жаратабыз деген кеп бар адам өзүн гана адамды ааламдагы болучу нерсени дагы адам ой менен жаратат деп бир окумуштуунун айтканы бар экен да илгери тур. өзүңөрдүн оюңардан корккула дейт кокус ал аткарылып калат дейт бул баягы материалдаштыруу боюнча анан ушул жерде жанагы сиз айткан ойлордун бардыгын көбүнчө булар системага салган сыяктуу да кыргыз ойлонгон да кыргызда ойлонуп анан бирдеме жасап бирок биздики сиз айткандай гел, ой келди анан аткардык же аткарбадык анан ошондой болуп кала бул жерде ошол мындайча айтканда системага салганда мындай ошондой деп түшүндүм да ообаооба бул оорулар боюнча дагы деп атат баардык жерде негизи ә, менин түшүнүгүм боюнча ой экен да ә? э ой ошондо кандай маселе кандай нерселер бар ушул жерде ой менен ә, айтылган же ә, программага салынган ой менен бардык нерсеге жетишүүгө болот экен ой менен адам өзүн өзү айыктырып алышка да болот жакшы ой менен анан ыраазычылыкты ааламга көбүрөөк жөнөтүш керек бар нерсеге баягы кыргыздар го топук кыл деп ошол топук кылуу өтө чоң нерсе экен кичине нерсең бар болсо да э кудай ыраазымын мен ушуга ээмин анан эми жардам берсең мындан да жакшыраак болсо болот эле баягына деле ыраазымын деп ыраазычылыкты билдирген сайын баягы адам өзүнөн өзү оңоло берет анан баягы адам ой менен өзүн мүнөзүн анан мамилесин таптакыр өзгөртүп койсо болот экен өзүн өзү анан баягы адамды баягы коңшулары мисалы үчүн билет да мисалы үчүн бирөө деп коелук анан анын өзгөрүлгөнүн тигил жаққа байқалып калат екен hmm. ал бұл башкача болып қалды ғой такыр өзгеріп кетті ғой бұл hmm. мындай емес эле ғой <соқ> одан кейін кийин а чындыгында ал ой менен ошол нәрсеге жетіп атат а бұл адам болып жаралғаннан кейін баардыгына тиешелүү нәрсе ойды қандай шығарасың жаман ой шығарсаң қайра ал жаман ойлар тартуу hmm -hmm. себебі адам өзі бұл жаратылудағы эң күшті магнит бұл адам екен эмнени кааласа ошону тартып ала берет экен окшоштук окшоштукту тартат деген бар да вот анан бир жаман ойго келип алып эле ошону ойлой берсең андан жаманы кайра келе берип эле анан өзүңөн өзүң эметип коет эгер жакшы ой менен жүрсөң бирөөгө жакшы мамиле жасасаң, жок дегенде көчөдө баратканда таанышың деле эмес Бай жылмайып кое п келсең ошол адам кичине жакшынакай келип калат өзүнүн ордуначы ошондой эле да баардыгы ушу анан мамиле Адамға, ә, америкалық жана ә, дейл карнеги деген бул именно ә, ұшыл адамдың бая жүрүм тұрым бай, бай мамиле боюнчагы ә, ә, психолог ошондой киши болгон да анан ошонун айткан бир сөзү бар да ә, сен сындаба бирөөдү сындаба дейт да жамандаба анан ә, даттан ба дагы бирөө бар бизден чыг мына ушул эле нерсе баягы өзүңөн өзүң баягы бир адамды сындап да тигиндей мындай кылыштын ордуна эгер мисалы үчүн жаман болууда өзүңөн жакшы болууда өзүңөн деген кыргызда сөз бар душманыңы дос кылып алсаң болот досуңа душман кылып алсаң болот ошол мамилеңе аркылуу эле болот мисалы үчүн сен жамандап жаман көрүп ушинтип жүргөн адамга сен жакшы мамиле кылып жакшы сүйлөп анан кийин кээ бир жерде мүмкүнчүлүк болсо ага бир жакшылык иштерди жасап коюп неметсең ал баягы өзүнүн оюнан кайтып кайра ушунчалык сага жакындап калганын билбей калат экен же тескерисинче туура туура ошондон эң негизгиси адам ушул оюн кандай кылып башкаруу керек эмнени кааласаң деп жазылат бұл китепте бир эмес бу жерде бир 24 төрт автордун сөздөрү бар да баардыгы ошону эмес эмнени кааласаң ошого жете аласың эмнени кааласаң ал өзүңдүн эркиң үйлүү болом дейсиңби машина аламын дейсиңби мына эми жаш жаштар мисалы үчүн бир өзүнүн каалаган бирөөүнө жеткиси келеби Бір жақшы адам менің болып калса ошо менен таанышкысы ошоға ошого түсі түзгүсү келі. ал жалаң өзіне ғана байланышты екен. Тағдырды өзің қолыңда да кыскасы өз тагдырыңды өзің жаратасың кеңеш аке бирок адамдын баардыгы элечи баардыгы эле жакшы оны қалашады ой менен жақшы оны тілешет. үйлі, қызмат, бийлик дегенде баары эле тилешет ооба бирок эмнегедир ага баары эле жете бербейт экен да анын себеби бар ошону адамдарда күмөн саноо деген нерсе бар ишенбестик деген нерсе бар ушул кайтарат Бардығын аркага кайтарат буга кандай ишениш керек мисалы үчүн жараткан ааламды кандай чеберчилик менен жаратып койду адамдын өзүн кандай кынтыксыз кылып жаратып койду эч кынтыгы жок жараткан ошолорду мындай сезиш керек да адам эгер жараткан ушулардын баардыгын жаратып аткандан кийин анан эмне үчүн ал башка нерсени ойлосо ошол нерсе жаралбай калат себеби адам да жаратуучу адамдын өзү да жаратуучу себеби жараткан атабыз өзүнүн уул кыздарын ошондой жаратман кылып жараткан ошо ар кимдин өзүнө берген эркти кандай жашасаң ал сенин эркиң деп берген да анан эми үчүн жана сиз айткан эмеге жооп катары мынауну айтса болот үйдү эңседи же болбосо машинаны эңседи ушундайга жетсем деди дагы анан сразу күмөн сана менде акча жок та мен каяктан табам муну менже жакшы ишим болбосо ошого кантип жетсем деген күмөн кетип калды эч кандай күмөн санаштын кереги жок экен ишениш керек экен толук ишеним толук ишеним болсо мына мисал үчүн ошонун үч кадамы бар дейт биринчи кадам ойду жөнөтүү ой ааламга кетет экинчи кадам ишеним жөнөттүңбү сен ошол нерсе колуңа тиген мисалы үчүн лотереядан утуп алсаң сүйүнөсүңү ишенесиң бул менин колума тийди деп анан аллам айтат сен оюңу түз деп жакшынакай болуп күтүп кана ал Ақша башқа проблеманы алам чечет дейді. сен чечпейсиң дейді. сен тура жөнөтүп қойып өзің сүйініп, оша қолыңа тегенде бер анан қандай болып қалғаның өзің өзүң байкабай каласың бирок ошончолук ишенимден кейін кичине әрекет тағы керек эмне үчүндүр бір кичине әрекет қылып калсаң анан ээптен себеп болуп бұл жөн эле айтылып аткан сөз мен муну эметкеним бұл китепти которгондо дағы окуп алганда эмне үчүн ушул купуясы ачылгандан кийин миллиондогон адамдар жетишиптир да баардык қалаған нәрсесіне бұл факт анан бір эле адам жетише тұрған болса башка қандай адам болса да мүмкін мүмкүн экен да миллиондогон мен ошону нэметкенден кийин анан эмне үшін бу биздин кыргыз элибизге б болбосун абдан сонун болот да бизди деп анан кейін мына ошондой эле анын сыры ошол болгону ишеним эч качан күмөн санабай жараткан бардык нерсе колуна анан ааламда айтылат байлыктын да эч нерсенин чеги жок бардыгы бар канча миллиарддаган жер жүзүндө адам бар бардыгына баардыгына жетишген байлык бар аны күмөн санабай эле коркпой эле ушу ушундай оюң менен анан жакшы болуп анан эч күмөн санабай эле кудуңдап эле ичиңе баягы нерсеге жөнөтүп койгондон кейін. баягы өзүңө ошондой ишенип колуңа тийгендей баягы көз алдыңа элестетүү визуализация деп коет го элестетүү аркылуу эле hmm. кандай болгондо келет ошол нәрсе анан кейін. Өзің байкабай калат экенсиң эм эжеке бұл Сөзіңізге бұл азыркы визуализация деген жөнді бұл жерде толық қайта кетели деген ойын болып атат да мәселен бұл жерде айтыла эгерде сен машинени аябай машина машине алам деп машина буюрат деп ал ошоның ошонун рулу болады, болот өңү болады, күзгүсү қандай болот деги эле баардык машиненын ичинен сыртына чейин ошону элестетип ошону тарта бил деген нерсеси бар экен эң бирден бир негизги купуя сырдын ушул ошол аягына чейин көрө билүү ошол эле дегенде баягы кызматта отурганда мен кызматка барам дейт экен да мен кызматка барганда столум кандай болот тиги кишилер отурчу столдор кандай болот анын оймо чиймеси барбы иши кылып баардыгын ар бир майдасына чейин ошону сүрөттөп анан кийин экинчи жолу отурганда ошонун баарын көргөндөй болгондо бул сөзсүз аткарылат деген нерсе бар экен ошол визуализация деген негизи абдан туура бул да ошондой ушул боюнча ден соолук боюнча да ошондой деп мен түшүндүм да бул илгери илгери эмес джо диспенза деген азыркы күндө өтө бир окумуштуу адам чыкты аң ә, ә, сезимдин күчү сезим бул знание подсознание дегенде аң сезим деп которуп жүрбөйбү ошол боюнча айтылат да анан эң негизгиси жөнөтүлгөн ушундай бир окшоштуктар бар да ошол жөнөтүлгөн ойдун кандай ылдамдыкта тазалыгы ойдун тазалығы, анан ага байланыштуу адамдын көңүлүнүн ә, куунактыгы ә, деги эле ошолордун баардыгы биригиш керек дегендей болот да эгерде бир нерсени каалап туруп анан бул батыраак эле дегендей бир күмөн саноо шаштыруу деген нерселер болгондо токтоп калат деген нерселер бар экен да мынау ә, сиз которгон мынабул китептердин Ә, бі, ә, мен бир мен мурда окуй келем. анан екатеринбургда бір қырғыз адамдар менен жолугуп калып анан ошолордун дагы ошол таасир берген муну оқыдыңыз беле дейді, мен орусчасын окугам дедім. мен кыргызчасын окудум деди ким бермет үй менен жашайт экен жерде ошол жолугуп калдык да бул жолукканыбыз жылы анан ошолордон угуп калдым дагы анан ошолор ошол менен иштеп атканын айтышты жетишкендиктер барбы десек кудайга шүгүр деди бирок айтпады аягына чейин сиз ушул китепти окугандардын кыргыздардын арасында ушундай бир жетишкендиктер ой менен адамдар менен тааныштыңызбы барбы мен өзүбүздүн эле уш жашаган жерден бир мисал келтирип кетейин ошол китеп чыккандан кийин мектеп мугалимдерине таркатышка зав району менен сүйлөштүк дагы анан мектептерге тараттык да эми баягы мугалимдерден баштайлы деп кийин анан ошол кербенде иштеп аткан бир келин бар эле директор болуп иштеп аткан мектепте анан алда дагы алган экен баягы муну чын эле анан кызыгып окуган адам ишеним менен эметсе тезирээк неметет да қабыл алынады да анан ошол көчөдө көрүп калдым анан ошол келин учурашып агай мен сиздин китепти окугандан бери эле мен ойлосом ошол эле аткарылып атат да а жакшы болуптур эмнени кааласам аткарып атам дейт күйөөмө машина алып бердим дейт өзүмө магазин ачтым дейт килем сатат эми жакында мен башка кызматка которулуш боюнча неметип атам мен жогорулаймын деди анан жогорулады мына ошол эле жерибизде көп алыска барбастан болгон анан жанагы визуализация боюнча бир немени айтып берейинби <с explored> эми көптөр <coughs> эми окубагандыр көптөрү мүмкүн окугандыр тайгада анастасия деген аял жашайт <с If you like> Алла бияктан эми россиядан баягы теплоход менен предприниматель болуп баягы соода кылып жүргөн бир жигит барып анан ошол жактан анан порттон эметип аны көрүп калып ал бир жөнөкөй бир кыз экен анан аны менен таанышып анан мен ошол тайгада анын өзүнүн поместьясы бар экен баягые ошол жака баштап барып анан жука кийинип алган от жагайын десе от жактырбайт ал үшүп эет где то бир он эки он үч градуста адам меесиал жапжаллаң неме менен жүрөт эми кыскасы ошол ал өзгөчө аял да ал бай мурдагы жомоктордой эле азыр биерде турса тигил жактан барып көрүнүп кайра ордуна келе бере турган ошу азыркы заманда ошол бар жалгыз аял бар ушул тайгада анан кийин эми ал тиги киши менен аны да жактырып калып тигил кызкасы андан бир балалуу болот анан а бул неме эми ошондо анын ушундай мүмкүнчүлүгү бар экен владимир деген ошол сегиз томдук китеп жазат анастасия боюнча үч күндө ошо жазуучу кылып чыгарат үч эле күндө жанагы кийин ошо менен ошол сегиз томдук чыгарат анан ошондо ал кызыгып көп нерселерди сурай берет да тигиндей мындай деп анан кийин башка планетаны көрсөтүп келейинби сага дейт макул дейт анан тайгада мындай чалкасынан жатат аны да жаткызат колун анын үстүнө коет ошентип отуруп рухтарын алып алып башка планетаға барышып калат башка планетага вообще бір башкача неме анан алардын жашоосу дагы бир өзүнчө анан айтат сен баягы визуализация аркылуу ушу бир эметесиң жасагың келеби дейт ушул жерде ошону жасасаң оюңда кандай болсо ошондой кылып жасайсың жасай аласыңбы мисалы үчүн машина каалаган ойлойсуң дейт жақсына жакшынакай кылып ойлогонуңдун бардығы ойлағандай жасалат ушул жерде дейт көзүң менен өзің өзүң анан баяғы ойлонуп ойлонуп анан кейін балды жасадым дейді. Бір маалда баягы орустардын жигулисин неметип жасалған экен жигули тұрады. барса ешек ачылбайт Ашып карасам мотор жоқ, нар жағында жагында ал ошолорду ойлош ал оюна келбеп кандап ойлосо ошол боюнча башина турат да вот визуализациянын күчү абдан баягы чын дилиң менен ошонун баардыгын ушу кынтыксыз ойлоп неметсең ал жаралып калат экен да ошог мисал кетирем ал боюнча ал өзүнчө жомок бул тиги негизи ушунча анастасия мынабул жерде дагы бир китепти кап кармап отурасыз мунун даг башында сиздин жазганыңызды окуп калдым негизи эле мен суроо салайын деп атам сизге мынабул өзүңүз жогорку билимдүү мугалим чыгармачылыкка дагы маданиятка дагы тиешеңиз бар адамсыз ал эми ушундай сырдуу дүйнөгө кандайча болуп ушуга кызыктар болдуңуз кандайча ким себеп болду ким себеп болду жашооңузда себеби дегенде сөзсүз түрдө эле мындай бир адамдын бир кыйналуудан пайда болот экен бул нерселер кээ бир банкрот болгондо бир же бир жан дүйнө банкроту болгондо бир башка жол издөө башка багыттарды издөө ушул боюнча сиз өзүңүз жөнүндө бир аз айта кетсеңиз кандайча ушул жолго келип калдыңыз эми Sayız uçurunda biz ateist bulgumuz vardı. Kudayga işin bes o, o şun da sen Anan şu işte müzik alık mekte başka müzik işte şu direktör <laughs> bal o şerdi işte ne metip Anan yani, bizden ailede acıvay verir geçmeye degen bilimi <laughs> cokorku, şul, фрунзеден университетти бүткөн физика математика боюнча өзі физик негизинен uh -huh. анан баягы бізде бизде баягы сырдуу дүйнө тема боюнча болуп аткандан бұл бул эми ааламдык бир сыр да ааламдан каалаган адамдарын кээде өзү тандап анан ошого кандайдыр бир касиет берет экен аны сен өзің білбейсің. ал кеші ошол лицейде иштеп жүрөт да иштеп жүрөт эле бирок айылына барып ошол жактарда жүргөн учурларда ошол эле мезгилдерде анан муну ким эле чуркатат да көчөдөн чоң жолдон чуркайт аргасы жок ал чуркабашы мүмкүн эмес болгондо да эки колду жогору көтөрүп алып чуркап кетет бирөө жолукса уяламын дейт аргам жок чуркаймын дейт анан кийин кел жолдун боюнда столбаны кучактатып коет дейт сталбаны кучактап ажерде тұрамын дейт иши кылып абдан муну катуу сынап ошондо башта эмне болгонун өзү билбей анан бир күнү ошо өзүнө жакын жерде бир жайлоодо отун алып жүрөт отун алып жүрсө бир беш мүнөт отун алгандан кийин эле от токтот дейт экен анан тетрадь алып алат алып алган анан кичине жазамын болду ишиң кыла бер дейт барып иштеп атса дагы неметип үч төрт жолу нэметкенден кийин болду таштай жумушуңду таштай кет караванға дейт лицейге айылына барыт айыл где то жыйырма километр бар караван центринен ошол жерден чуркайт жыйырма километрди чуркап келет машина келатс адамдар келе атса кичине токтоп муш болуп кала мындай өтөрү менен чуркаймын дейт ошентип отуруп анан жатаканада жатчу да лицейде өзү жатаканасына кирет кирип анан отургандан кийин анан шарт коет буга эгерде сен биздин айтканды атқара тұрған болсаң, мындай жакшы ел атында атың чыккан адам боласың. болосуң аткарбасаң жоюласың дейт анан эмнесин тандайт анан ошол аламын дейді. жабрайил периште деп жазып коет акыракын бул өзү эмне жазганын билбейт колун жаздыра берет ошондой ыкма да мунуку ошентип жүрген экен мен анан мага лицейден бұл жақта дағы немеде баяғы сыпуту деп ғой ошондо да сабак берчү да ошол жерге өтүп анан көрүшү үй жанында сүйлөшүп жүрчү элек бир күнү бир убактарда ка жолукпай калды бир ай көрбөй калдым анан кербенден ошо көчөдөн жогору үй жакка келатсам менин алдымда баратат акырын жанаша барып

сурайынчы деп сурады эле уруксаат берди меникине бардык отурдук чай ичип атып анан тамақ қылған екен. Тамақ ішіп ичип атыпбаягы кашыктар менен темира ичип атабыз да бир маалда кашык чакыр деп ыргып кетти колуа жыгач бар барбы деді. бар дедім, сыр кашыктардан бар болчу уруксаат Ол деди анан сыр кашык менен ичти ошентип кетти анан ошентип жүрүп анан ошо жанына барып неметип жүрсем, ошол жазып ошентип аткан экен ал өзү немеси менен жазып түндөрде тургузат тишин тилин тиштейт ыргып турат отурат жазат саат эки болобу башка болобу немеси жок эгер эшикке чыккысы келсе тияктан өздөрү билет бар эшикке чыгып кел дей иши кылып ошолордун гана айтканы менен толугу менен толугу менен анан бир күнү неметип карасам эми кызык кызык кана жерин айтайын кыскача неме жети атасын жазып коюптур каяктанн тияктан беришти эй меникинде жазып берчи менда билбейт элем десем макул деди отуруп эле неметип жазды жазып жеті атама жазып берді болғанда да качан туылған канчага чыгып өлген эмне іш қылған ошолордун баардыгына чейин жазып еметипкойд олду рахмат дедим анан очкиси бар очки менен эмете ескі очки бір жагын мынтип илсе бир жагын баягы жип менен эметип кулагын илип алып ош анан мен айттым эргешбай сага ушунчалык касиет бергенден кийин мүмкүн сенин очкиңди алып коет сурабайсыңбы дедим анан макул деп анан кийин сурады да жазып он күндөн кийин очкиңи алабыз деди өткөрдүңбү деди он күн эмес үч күндөн кийин ал жатаканадан эметип кербенден бир жатаканадан жакшы жай берген анан ошол жерде жазып отурган учурунда анан кийин үч күн деле үч күнбү болду анан алар ошо экинчи этаж бар мейманкана ал учурда мейманкана эле экинчи этажда мейманкана асында музыкалык мектеп мен ошол жерде иштеймин ал экинчи этажыар мен кызыгам да эмнени жазып атыр ар күнү барам эртең менен окуп анан барып жазып атыр алып таштады муну ыргыт анан ыргытайын десем жанында кеңеш деген бар экөө неметип айтыкеев айтыкеев анан ыргытпаң муну кийин бир музейлерге коюп коебуз деп ыргыттырган жок дейт мына ошол боюнча очкиси жок азыр китеп окуп жаза берет керемет мына керемет ааламдын немеси мына сырдуу дүйнө сырдуу дүйнө деп мына ушул анан абдан эле бір қызық нәрселер көп болды эми аны ага убакытыбыз жетпейт аны эметипт өзгөчө ушундай қасиетті адамдарға өзгөчө бір елдің асына кээде шылдың катары элдин астына күлкү катары маскарапоз қатары дагы көрсеткен көп бир чоң сыноолор болот экен бирөөлөрдү жалаң оору менен ооруга жыгып эргеш мен де көп жақшы біліп калдым ошол бір бир жолу таласка барып қалғанда бір тересава япон монахы болып барып қалдық, да бір украинадан кишилер талас талас манас ордого киргенде жанаг дарбазалар ғой ошол жерден қармады, чуркады ошондой ошондой чуркап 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 тоону кароол өнің бийиктиги ошол бийиктикке чокусуна чейін чуркап барды Біз баарыбыз артынан жетпей калдык барсак ушундай теңселип екен экен қана қана, акырын агып атат тигилердин артынан келгендердин бары жүрөгү түшүп қалды. ошентет анан бул құлап тиги құлап чокуда билесиз да курал құлап деп анан мен да башында чочуп бирок баягы бул нерсени түшүнгөн адам катары тийбегиле дедим тийбегиле эчтеке болбойт кулабайт аталары кулатпайт дедим ооба ошондо биринчи жолу көргөм ошол кишинин ушундай экенин негизи алган мына ошол кишилер менен баштап анан ушуга сиздин кызыгуу пайда болгон экен да эргеш акеден пайда болду анан мен айттым бул жаза бере десең жаза бересиң бул эл окубаса эмне пайда

анан ошондон баштап анан кийин дайыма ошо чогуу неметип жүрүп калдык да ал жакта абдан көп нерселер болду жаздырганы туура чыга берет анан биз көп ишенбейбиз анан бир жолу ошо жатаканада жатып турганда болду бар курсагыңд оймо менен чай ичип ал дейт оймо ойма жок каякта аанкеңш йат кече кызыңыз ойма таштап кеткен эле де өзү билбейт эми ушул окшогон анан үчөөбүз сүйлөшүп мындай неметип отурганда

ааламдын сырлары биз укпаган биз көрбөгөн эми толтура токой нерсе бул өмүрүң өткөнчө чейин бул нерсени акырына чейин түшүнүп адам үлгүрбөйт окшойсуң сырлар боло берет бирок бул ааламдын күчү чексиз мүмкүнчүлүгү дагы чексиз да вот ушуну окурмандар вообще эле бизди угуп аткандар ушуну түшүнүш керек ооба ага ишениш керек жашооңду өзүң эле жаратып аласың кудай ушунчалык эр берген мен мен ушу менен кошо жанагыны айта кетейин мынагу кудайдын өзүнөн түшкөн беседа с необычный диалог деген китеп 3 томдук Хм. анан мен ошону окугандан кийин акылбек ушунчалык эркиндикке чыктым да ушунчалык еркіндікке шықтым Шынығы жашоо қандай болушун кудайнын өзінің сөзінен угуп эми аны ни дональд уолс деген дагы эл ошу америкалык ошол кишиден берілбеген суроо алынбаған жооп қалған емес. мен ойлойм кебір бир өзі айтқызып, айткызып даг ошого да жооп берип о кылып да мына эми бизге чейин мисалы біздің ислам діні 1600 жыл илгери болған. ага чейин кыргыздар ислам дини жок жашаған. жашаган кыргыздардын байланышы күчтүү болгон аалам менен ооба мындай окуп көрсөм ошол нәрсе бізге таандык екендігі дағы билинип турат ошол китептенчи ооба биз башкаларга салыштырмалуу тиги <laughs> киши жараткандын эмесине көбүрөөк жакын экенибизди ошол китепти окугандан кийин сезесиң анан мына диндердин чектелип калгандыгы боюнча айтып коет да булар <laughs> кудайдын өзү динди ар бир динге нааразычылык жерлерин айтат <laughs> диндин кемчилдиги диндин адамдарды чектейт кудай менен коркутуп мындай кылыш тигиндей кылыш ал деген нерсе жок берилбеген экен андай бүт баардыгы диндер ошентип баягы өзүнө каратыш үчүн коркутуп бир нерсени жасатыш үчүн ошону өзгөртүп туруп анан кийин адамдарга баягы өздөрүнүн шартын коюп аткандыгы үчүн кудайдын айтканы бар эми качан болот аны билет диндердин баардыгын жоем дейт все религии терпит крах дейт туура келечекте бир эле кудайдын өзү менен эле байланышып сүйлөшө берет азыр мисалы үчүн азыр деле

мундун эки айырмасы мисалы үчүн атабыз бизди уулум кызым деп кайрылат мисалы үчүн биз деле атабыздан жашыңда коркосуң аны сыйлайсың да ага. ооба эле эмне менен сыйлайбыз чынчылдык менен мамиле менен мамиле менен адамгерчилик менен кечиримдүүлүк менен ушула оқшаған жақсы сапаттар менен сыйлайбыз ошол сыйыбызды ал аяқтан кабыл билет кимдин ичинде эмне кандай анан ошого жараша айтып атпайбы ар ким оюна жараша деп ошо оюңу билген үчүн сенин оюңа жараша сени жакшырта берет каалаганыңа жеткирте берет кеңиз жеке бул немени абдан бир жакшы нерсени айттыңыз бул бүгүнкү күндө азыр мен ойлонуп кеттим бизде кыргызстанда динге баш байлаган адамдар улам жылдан жылга чейин көбөйүп бараткан сыяктуу эми көчөдө тескериси иштерди жасағандан көрө иши қандай кандай болса да, динге кирген адамдары дайыма урмат сый керек Бұл туралы эле нерсе ошол ә, сіздің айтқан сөзіңізге қарағанда, мынандай шектелу пайда болып қалып атат да мындайча айтқанда, бір рамканың ішіне түшүп алып өле, догма деп қойса да болады да нары шығал, ал эми жашоо бұл чексиз чексиз кандай чексиз ушунун эле ичине кирип албай андан сырткары дагы өтө терең купуя улуу сырлар бар экен эмне үчүн бизге тиги ушул мынакей ронда ронда берн жанаы джо витали корнеги тиги азыркы беседа с богом деген китептер бұларда, чындыгында дин жок да жок ошон үчүн негизи кыргыздын көкүрөгүндө дини жок ооба кыргыздын көкүрөгүндө улуу ишеним гана бар вот ошо жаратканга а биздин дээрлик көпчүлүк биздики элибиз динге кирип алып атпайб диндин чегине мындай кирип алып ошондон чыга албай аткан көп нерсе ушундан эле болуп атат деп ойлоп атам мен мага сиздин немеңиз абдан жакшы мен бирэркинди эркиндик таап алдым дегенчи боштондук ол адамдын негизи жаралгандан баштап эң улуу максаты бирден бир улуу максаты адам баардык жагынан эгемен болуу бийликтен байлыктан ә, табияттан президенттен деп, депутаттан деги адам боштондукта эркиндикте Бұл өте чоң улуу улуу жетишкендик деп айтам туура Bana çek delgen boyunca azı tak söz kılal şu öz yüzüne le din. Medreselerde doldura açıp taşladı. Meşitlerde öte. Bana misal için bizke Kırgızlar'a karaganda Özbekler öte, öte dinge yakın kalp bol çoğu. Biz anlılar alında alın, hiç nesi mesela. Bak Karim Hüttü'nün çöründe ile meşitli saldırbay. Allah bağırdık ak topu giyip nemet kalan sakal koyuşu. Sakalını aldırıp, dopuzunu aldırıp taştığın. себеби Аның келечегінің қандай екені ал киши түшінген ошол учурда эле биздин бийлик азырынча ага түшүнбөй атат мен эмне үчүн эметмекмин кыргыздардын жаштарын көбү манкурт болып калып атат азыр именно диндегилер окуганы арабча кийингени арабча сакалды коет тигиндей анан чектел, же дубалап коебу башка кылабы сен башка бір ақыл айтады, аны укпайт фанат болуп калган да аны уккусу да келей ушу менен алар манкут болуп калат биздин кыргыздардын келечегине балта чабап кандайда кедей мага ошондой сезилип кете анан мындай карасаңыз диндегилер кайсыл баары бир ислам дини кимдемес согуш каяктан чыгып атат исламдагыдада башка жактан эмес анан кийин эле мындайбыз тигиндей эми алар өздөрүнчөда канчага бөлүнүп кетет кеп анда эмес ал эми америка жактарда мынгу китептерди жазган тигиндей мындай баягы адамдар бізге қарағанда құдайға жақынырақтай болып, сезіліп ең бірінші адамға ушунчалык баяғы таасир бере тұрған тарбия менен жазылат да анан құдайға мен ұшу неме не менен айтып кетким керек да динге қарағанда монагу китепти жақсы өздөштүргөн адам құдайға жақынырақ адам болады. анан эркин адам болады каалаганына жете тұрған адам болады эми аны ким кандай болсо ал өзүнүн эрки эч кимге бул мажбурлоо жок просто мен өзүмдүн оюмду айтып коюп атам да ошо андан сырткары мен муну даже кийин эме кылмакмын өзүмчө неметип атам бул жерде балдардан башталат муну окуган балдарда өзүн өзгөртүп атпайбы сен окудум деп атпайсыңбы өзүн өзгөртүп берет ошондой болгон соң бул мектепте жогорку класстан баштап студенттер болобу иши кылып кандай тармакта иштебесин ушуга жетишкен адам ар кандай ийгиликтин баардыгына жетише берет да мен ошон үчүн сунуш кылмакмын эми кийин баягы билим берүү министрлигинин эмети эал өстөр окуп көрсүн эгерде эметпесе анан кийин мектепте балдар башка предметтердин дагы өзүнчө абдан чоң ролу бар да ооба бардык предметке караганда андан көбүрөөк тарбия алып коюп мунун пайдасы көп тиет келечегине деп ойлоп атам жашоодо жашоодо мунун абдан пайдасы чоң бул дендер жөнүндө айтып кеттик негизи кыргыз өзүнүн ә, бардық жерде койдун ээси болсо карышкырдын кудайы бар бүгүн чуркаган албайт буйруган алат кулжуймын дейт куйрукту кудай билет буйрукту ә. бирк ушундай бир улуу күчкө гана болгон ишенимдери ә, көп жерде ушул макал лакаптарында эч качан мындай бир рамкага ә, түшүп алган эмес кыргыздын өзүнүн дүйнө таанымы көчмөн дүйнө тааныу философиясында эркин болушкан экен да эркиндик баардык нерседен эркин болгон экен да мына эми диндердин өзүнүн менин өзүм жеке карашым диндердин өзүнүн доору аяктап баратат ар бир нерсенин өсүү жолу бар анан токтоор жолу бар чексиз бул аалам гана чексиз ал эми адамдар ойлоп чыгарылган нерсе диндерди кудай ойлоп чыгарган емес диндерди адамдар өзүлөрү ойлоп чыгарды ооба тияктан бир информация бияктан маалымат алдык ошого байланышты деп анан кыргыздар мен дайыма бир ыр бар бирөө ажыга алты жолу барсаң дагы ак башыңа чалсаң дагы ала арстаны арап болбойт жетим киндигин өзү кескен кыргызымды кыргызчылык өз оңдойт деген кеп Ayıkmış. Ayıkmış eken bunu. Bu e, Kırgız'dan e, özünün e, düğünü tanımın madaniyatın kağıda sal muras, dövülüt murasların çok kılı atkan batıştın e, cana din. Aşan önemli hemen buna sözünü aralı. <laughs> Meyli. Dinde değilik. Aldın ошондогу адамдар өзүнө тартыш керек да ал сөзү менен эмес өзүнүн жүрүм туруму менен андай адам ага, тартат да бир. көрсөтмө курал катары жүрүш керек да мисалы үчүн мен өзүбүздүн эле немеден мисал келтирейин мен жанагы байдан түшкөн баягы маалыматтар укмуш да ар бир ә баягы канышай эжебиз болобу курманбек болобу Маназата болобу каныкей болобу ар кимиси өздөрүнүн урухунан маалымат берип ошолор жаздырып кетет жазганда дагы баягы неметип саатын качан башта эметип канын кээне деп жазып коет же манас деп жазат эми укмуш таалим тарбиялык немелер бар да анан кийин мен бир күнү ушу мечитке барып адамдар көп келет ошол жерде бир эметип айтып көрбөйүнбү акыры алар деле тарбияга үндөп атканго мечиттеги молдолор деп барсам мени кууп чыгышты жолотпой койду тияк менен сүйлөшкөн ал болбойт деди алла менен сүйлөшкөн деген ал нерсе ал болбогон нерсе деди анан эки көп өтпөстөн ошол райондогу мечиттин имамы уурулук кылып мал уурдап колго түштү ошондон үлгү алышыбыз керек имам областной имам аны агаазыр айтпай эле коеюн контрабанда менен м меккеге баратып колго түштү мына сага азыр араң кутулду себебі жолда баратып баяғы кичине автобустың түбүн толтура асель неметкен филяктар менен анан отургуч кылып анан ошоа кетип атканда жолы жақындап калган учурда анан бир аял сыртқа шығып келем деп сыртка чыгып неметип атканда машина ұрып кетпейбі аялды анан бұл бул автобусту текшерип калбайбы текшерип калганда ичинде н бүт асель араң кутулуп мына азыр жүріп жүрүп атат эми ошондон үлгү ба мисалы үчүн биякты муфтиятты эле алсаң республиканын Азырқы немени өздөрү баягы бир немесин жоқ қылышты ғой. тиги Деге, коррупция деген ұшыларда да болуп Бұл Жо, бұл болып келген ә, адам бар жерде коррупция болып келген динде өте өтө чоң кайсы жерде коррупция кайсы жерде чоң ақша болса ошол жерде коррупция болуп келген туурабы акча жок эки ә, карапайым қара, кембагалдын ортосунда коррупция болушу мүмкүнбү жок мүмкүн эми болбойт да эгерде экөөнүн ортосунда дагы чоң байлык болсо анда ошондо коррупция башталат мен баламды огородуңа айдатып мындай ошого төлөп кой деген Ген, кеминде эле акыры ә, кудайга ишене турган болсок анын эмесин аткара турган болсок анан коррупцияга келсек ал сыйынганыбыз намаз окуганыбыз баары эмне ал эми <coughs> бул бүгүнкү күндө мен ойлойм бул e, e, жетимиш сексен жыл атеист болуп жүрдүк ооба бир четинен hmm, e, анан да, ошондо e, эгемендүүлүктөн кийин кыргыз элибиздин e, дээрлик көпчүлүгү ушул динге баш багып кеткени биздин дагы бир кемчилигибиз бар биздин кыргыздын өзүнүн дүйнө таанымдары көкүрөгүндөгү кийиз китебинен башка манасынан башка көрсөтмө курал катары китеп болбоптур да анан баягы эгемендүүлүк болуп улам президенттигиндей болуп улам тиги президентибиз минтип адамдардын ишеничи кете баштады анан қайқы ишенебиз эмнеге ишенебиз анан кудай анан канакей анан көрсө андай китептер толтура экен илгертеден диндин китептери толтура экен кандай басыш керек кандай туруш керек кандай жатыш керек дегендердин баары ошол биздин кыргыздын дүйнө таанымы ошол баягы манасын дагы аягына чейин изилдебей манасыбыздын китеп болуп жаралганы бир миң тогуз жүз элүү ошондо гана пайда болду да ошондуктан ал жагы кемчилик болуп калды анан көпчүлүк динге берилип кетти бирок мен ойлойм канында кыргыз канында манасы бар бир күндө бир түндүн ичинде өзүнүн баягы эне сүтү ата каны талап кылган жан дүйнө талабы жарып чыгат деген ишеним бар бүгүнкү күндө биздин канча бир туугандарыбыз ушул ислам дининде жүрөт ислам дини дин өзү жакшы дин өзү жакшы ушуну биздин элдер түшүнбөй атат дин меселен мен дин жөнүндө сөз кылсам эле сен динге каршысың дегендей жок динди бузган адамдарга биз каршыбыз динди бузган диндер болуп келген диндер дагы аягына чейин чыгайын деп калды ошондо дагы ошол бузган адамдар көрсөтмө курал боло албай атпайбы анан ошону туурайбызбы деген кеп болуп атпайбы ошолордо негизи бул теманы бул өтө тема мындай бир чети опуруталдуу бир чети муну эртең дароо эле ар кандай сөздөр чыгат андан алысбыз бирок кээде ушул нерселерди айткың келет ушуну эңсеген ушуну түшүнгөн адамдар ушуну угуп калса бул деген бул бир эле чети дегендей негизи кыргыздын өзүнүн улуу келечеги бар мына сиз дагы көкүрөгүңүз иштеген адамсыз аалам менен байланышта болуп дайыма ошо өзүңүздүн көкүрөгүңүздөгү кудайыңыз менен дегендей байланыштасыз кыргыздын келечеги кандай деп түшүнөсүз сиз барбы келечеги негизи анан бул болсо кандай келечеги кыргыздын келечеги өтө жакшы буга чейинки мына жашап келген күнүбүз бул аныга салыштырганда күн эмес болуп калат д келечегибиз болгондо дагы өтө укмуш бирок бул көпкө созулбайт азыркы азыркы жашообуз азыркы жашообуз көпкө созулбайт биз сен менен экөөбүз буга күбө болобуз мүмкүн кышка жетпей азыркы система тү орду менен башкача болот түб орду менен азыркы система башка болот азыркы иштеп аткан адамдар менен болбойт бул маселе чечилбейт дагы бул жерде аалам кийлигишет сөзсүз түрдө ооба ааламдын колдоосу менен буйруза эми анын купуясы катар ктуралык мына көп күтпөйбүз кудай кааласа кыргызта өзгөрөт өзгөрүү ушундай чоң өзгөрүүлөр деги эле ааламда да, болуп атат адам ааламдагы баягы мен жанагы джо ә, диспензаны айтып атпаймнбы ошондогу ә, адамды ә, ал башка тема го ошого айкалышып кеткен үчүн гана сүйлөп атам ошондо адамдын ә, өзүнүн касиеттеринин ачылышы адамдын ә, кереметтери кудуреттери құдай көкүрөгүнө салған кудуреттерин ачырларына аз қалды деген ошол жерде дағы шундай өте, өте құпия қармап тұрған сыр бар екен. ал сөз түрдө ааламдагы улуу күштер улуу аң сезимдер улуу акыл эс ордосунан келаткан же болбосо бізге ә, сырдаш болған басқа бір чен өлчөмдөрдөгү ақыл эстүү аң сезимдүү цивилизациялардан ә, жардамга келиптир азыркы күндө азыркы күндө келгенде дағы баяғы атланттардың бир кезде колдонгон кристаллы ә, адам бузулуп баратканда жирецтердин убагында муну катып ә, коюшуптур да атайын чоң цивилизация адамдар баяғы ә, терс нерсеге буйруп жибербесин дегендей азыркы күндө бул мунун ачылганына сегиз жыл болды деген нерсе бар сегиз жылдын ичинде ошол кристалдар ачылып азыр ошол адамзатты өзгөртө турган цивилизацияны өзгөртө турган адамдын аң сезимин өзгөртө турган доор келди деп ушундай чоң чоң информациялар бар мен сиздин айтканыңызга ишенем ошонун да эмне үчүн кыргыздыкы оңолот деп атасыз башка элдики кандай болот башка элдер да оңолот келечекте мына азыр согуш андай мындайлар көп болуп атпайбы бул нерсе деле токтолуш керек кудайдын тигил жақтағы өзінің каалоосу боюнча эч кандай согуштун эч бим кереги жок баардыгы мындай тынч түй жашоону каалайт да аны бир айрым адамдар гана эметип атат туура бул дагы токтойт а ошого мынагы именно биздин жаңы келе турган бир кыргыздын ә, өзінің дүйнө танымына, жан дүйнөсүн аруулугуна акыл эсинин тунуктугуна дегеле илгертеден көчмөн адам бул меники бул сеники дебей кенен жашаган жан дүйнөгө бере турган белеги чоң дегендей уккум келет ошондой болот ошондой адам келет башыз ал бир эле кыргызга эмес башка жакка дагы өзүнүн кадыр барк таасир бере турган адам болот анан эми мен ушул боюнча кичине айтып кетпейминби мен ушуну сурайын дедим эле ушул бул онунчу уроки планеты вамфи онунчу планета деп чыгыптурго бир жерде шсиз айтып берейин сиздин дыйканбаев кеңешбек сиздин жазган сөз алды бар экен ушул жөнүндө айтып берсеңиз бир жолу бул мындай болуп калды ошо айылда эле ошо кербенде жашап жүргөндө бир күнү киоскко барып калсам башка планеталар бойынша жазылган магия деген газет чыкчы эле билбейм азыр чыгабы чыкпайбы анан кызыгып алып калды й башка планетада кандай болду экен жашоо анан улам чыкканын улам баягы подшибка кылып ала бердим берді бердим еметип жүрүп анан бир подшибка болду кийин акем рахматылык мага берчи деди ага бердим ал окуду кайра кайтып берди анан ошол подшибка ошол боюнча жогок жоготуп койдум башка берген эмесмин башка эч ошол тұрып жоқ. жок анан бир он он беш жыл өткөндөн кийин баягы китепте тигиндей буларды атсам бир тетрадка уроки планеты вамфим деп көчүрүп койгон экенм толук ушул орусча чыгып аткан да бул нерсе бул ферганадагы өзбекистандагы наталья деген аялга ошол планетадан маалымат берилип аткан екен анан ошо магия газетасына шығып жатқан екен анан да бір қызығы мен ошону баягы мына айттым он он беште мынау таптым анан кийин толук ә, орусча эметтим дагы анан ошол боюнча ә, брошюра кылып чыгарып койдум эч бир адамды жолуктурбадым ушундай макаланы окудум мындай экен деп бир пикир алмашайын десем эч ким болбоду бишкекке келсем деле андай сөз жок өзүбүздө деле андай сөз жок бирок муну неметип койдум Bu Van Fim degen planet. Yerden kölömü 4 ezə çoğ. insanı yerden 4 ezə köp. Hmm. Bunlar 200 300 yılca yaşay bilir. Bunlar da karaniyeti, kör albastığı, içi tarzı düşünük yok. билбейт андай нерсе эмне экенин анан эми элдер эми ишенеби ишенбей калабы мындай планета бар десе өздөрүнүн айтканы боюнча жер күн системасындагы онунчу планета бизбиз деп өздөрү жазат биз бир бурчта туруп калып ал силердин аппаратыңарга калганбыз ошон үчүн күн системасында тогуз планета деп силер окуп жүрөсүңөр бирок биз онунчу планета бизде күн системасыдабыз күндүн артында бир планета бар деп айтып жүрөт ошол күндүн артында ошол ушул нибуру деп дагы аталчу экен бир планета нибур ошол небиру ошол планета ушул планета анан эми ага неметполуш үчүн факт болуш үчүн ванганы алып барып көрсөтүшүп келиптир мен аны интернеттен ванганы барып келген анан ошол боюнча дагы мыну кыргызчасын которуп койгом могу китептин анан ошого неметсе аны дагы кошо берем дегене оюм бар ванга айтат мен дейт сүрөттөп бере албайм ал жердің кооздугун дейт сөз менен аны түшүндүрүп бере албай. албайм биз эми кадамдап басабыз дейт айрым алар секирип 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 басат экен дейт тартылуу күчүнө байланышты ошондойбу иши кылып ошондой эмеси бар экен анан алар айы китебине жазганына караганда алар деле эт жебейт окшойт баягы көп жашаган анан баягы баягы өздөрү таза болгон адам жашайт да жакшы кичи кара болбосо жашайт жумуртка жейбиз дейт сүт ичебиз дейт демек аларда уй тоок бар эттерин жебейт экен бирок жумуртка менен сүттөрдү пайдаланат экен анан эми ошондон эми ошондон бул жерде эми элдерге берген өзүнчө бир сонун көрсөтмөлөр кандай жүрүш керек кандай туруш керек мен анысынан дагы эмес монгул кичине жерде жазылганы боюнча

силер изначальный дейтадеп жаралганыңарда силерде эки неме пайда болгон дей тело тонкое тело твердое тело деен силер баяг баягы физикалык денеңерди гана көрөсүңөр дейт анан тонкие тело болгон силер эч кандай техникасы жок ар кандай планетага бара турган мүмкүнчүлүгүңөр болгон дейт ошондой жаралгансыңар деп жердикилер суктанат силер өтө күчтүү ушундай жаралгансыңар бирок кийинки учурда дейт силер баягы өзүңөрдүн көрүп турган денеңер менен иш алып дагы берки тонкий тело менен иш албай калдыңар баягы өзүңөр таштап коюп любой жака барып келе турган жана анастасияны айттым о ал ошого ээ жердеги бир адам ошол мүмкүнчүлүккө ээ болгон ошо жалгыз адамд вот ошондон улам анан биздин мына жерде бүт бияктарын неметкен адамдар өздөрү окуп неметип алар ооба анан бир жери бала төрөлүп атканда дейт төрөлүп бакырып түшүп аткан учурда ошонун баш жагында туруп айтып кое турган бир сүйлөм бар экен сенин колуңдан бардығы келет сен бардығына түшүнүп бардығына жетишүүң керек Бұл сенин жердегі милдетиң деп айтып коюш керек экен ошол сөз төрөлүп аткан баланын клеткаларына чейин сиңип калат экен баягы бала кичине чоңойгон сайын баягы клетка баланын өзүн мажбурлап акыл эстүү болушка жакшы жүрүм турумга ээ болушка жакшы келечек боюнча ойлонушка өзүн өзү мажбурлаган бала болуп калат экен бул деген керемет да кайсыл ата эне

эми ал учурда баягы түндүк түштүк дагы күчөп турган учур эле да мен ушу акчадан дегенден эле кичине өңү өзгөрө түштү анан мен айттым ушундай бир маалыматтар бар эле ушундай жаңы да бар экен тигиндей мындай анан ушуну пайдаланса жакшы болду биз медицина боюнча гана неметебиз мындай нерсени мага угузба деп чыгарып берди ошол боюнча тарабай калды алиге чейин ошол балдар 10-15ке чыгып калат болчу азыр да кеч эмес мында эмесе биздин дагы убактыбыз сиз менен сүйлөшүп отурганга эмне жетсин бул өтө баалуу нерселер бүгүн да айтылды сизге чоң рахмат убакыт ушундай экен болбосо бул таң атырып сүйлөй турган маселелер дагы бул келгениңизге чоң рахмат бар болуңуз дайыма ошо жан дүйнөңүз ушул дагы кудайым берген чоң өмүрдө дагы изденүүлөр болсун котормолор дагы болсун рахмат урматтуу ә, ә. телекөрүүчү ә, азыркы айтылган эң негизгиси адамдын ою менен ә, дүйнө өзгөрө турган адамдын ою менен баланын тагдыры өзгөрө турган деги эле адамдын тагдыры өзгөрө турганын бүгүн кеп кылдык мына ошол акыркы айтылган наристе төрөлгөндө ата энеси жананда тұрған киндик энеси болуы, ушул баланың құлағына азан шақырғандай, сен бұл дүйнөгө бекер келген жоқ, келген жоқсың. сенің колуңан бардығы келет бұл сенің жер өсі, өнігі өнүгүүдөгү сенің бірден бір милдетиң деп шыбырап қойу. демек ұшыл нерсе мұның ұлы үшіндіғі бар экенин ә, мына мселен мен бұға толық ишенем Сіздерді да ушуну ушуну қарып қойып, ушул баланың келечегін бір көз салып койсоңуздар бұл бұл чындық. чындық. чындык бүгүнкү жашообуз эртеңки жомок әлемі эми жомок бүгүнкү чындық. арыбасын ару қырғызым. бар болыңыздар.